Финансы полициясы авиабилеттердин баасын негизсиз кымбаттаткан фактыларды аныктоо иштерин жүргүзүп баштады. Бул туурасында аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Анда маалыматта текшерүү иш-чаралардын жүрүшүндө финансы полициясы текшерүү максатында Бишкек шаарындагы авиакассалардын бирине кайрылып, Бишкек Москва багыты боюнча 67800 сомдук авиабилет сатылган. Ал эми жыйынтыгында билет баасы туроператор тарабынан жасалма жол менен көтөрүлгөндү аныкталган. Тагарагы алар суроо талаптын жогору болушунан пайдаланып, авиабилеттердин баасы мыйзамсыз түрдө кымбаттаткан айтылат. Учурда бул факт боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бир түрү эстене катталып, сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Финансовой полиции Кыргызской Республики проводятся проверочные мероприятия по факту необоснованного завышения стоимости на авиабилеты в Российскую Федерацию. Так, в ходе проведения соответствующих мероприятий сотрудниками ГСБЭП произведен контрольный закуп в одной из авиакасс города Бишкек авиабилета по направлению Бишкек-Москва на общую сумму 67 800 сомов, где был установлен факт искусственного завышения стоимости перелета со стороны отдельного туроператора, который, пользуясь сложившимся высоким спросом на авиаперелеты и авиабилеты, спекулировал на стоимости авиабилета. Данный факт зарегистрирован в едином реестре преступлений и проступков, ведется досудебное производство. В настоящее время ведется работа по установлению аналогичных фактов по всей республике. Бирок учурда тиешелүү авиакомпаниялар бул боюнча комментарий бере элек. Эске салсак, буга чейин Орусияга учак билеттердин кымбат баада сатылып жатканы бир нече айдан бери айтылып, муну коомчулук катуу сынга алып, өкмөткө тезине маселени чечүү талабын айтышкан. Ошондой эле кыргыз тарап Орусияга кайрылып, билеттердин баасын жөнгө салууну суранган.